Akla yaktan. Karaglaçı, bu yıl sonun güz boldu. Yaşılça cemişke toldu. Gürgül ötüşüm cinayla. Aktan aklay. Men tüşüm cinayla var atam. Yalgız cinamay oldum ya. Gitti. Ümsülü şörsük bulubu. Emi bulub. Salamatsınar bu baldır menen kızdır. Kandaysınar baldır. Biz atamdan jaşta atağız. Ankeni düşüm cinaganımız kelbe atar. Taca tüyen. Dura aytasın. Jaşılça cemişlerdi. Жегенди мен жакшы көрөм. Бирок себетке салып жинаган жакпайт мага. Мен кара өрүктү жакшы көрөм. А мен шабдаланы жакшы көрөм. А мен карагатты жакшы көрөм. А мага жашылча жемишти жакшы көргөн балдар жагат. Бул ким ё? Мен жашылча жемиш өлкөсүнөн келген Koğun kişimin. Oo meyay. Okmuştur bay mı? Hem neden mınca kapasın? Bizdin ülkenin yaş oğçuların saktap kala turgan batırlardı tappay atam. Sizlerin ülkenin yaş oğçularına emni oldu öyle? Almalarga jardan beriş gerek. Alar çoğun bakta yaşaşat. Emalar çetinin ezile baştaştı. Ezile baştadı o? Эмне кылыш керек? Алмаларды сактап калбайлыбы тезирек барып? Ура! Мен батырларды таптым! Жашылча жемиштердин өлкөсүнө кантип барсак болот? Оңой эле. Менин анча-мынча сыйкырчылык да жайым бар да. Азыр, азыр. Оорутпайбы? Таптакыр оорутпайт. Оорутмак турсун кайра кытыгыңарды келтирет. Biz dayarbız. Biz de yaşılça cemişlerden ölkösünü alıp bar. Süf! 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 Yaşılça cemişlerden ölkösünü bargıla. Yolunar şıdır olsun. Бай бы? Анан дагы даамдуу өлкө экен ой. Ай. Азыр мен бирөөнүн кара өрүктөн салынган үйүн жеп коём. Жебе токай. Анда жашагандар эмне болот анан? Жүргүлө тезирек. Биз жанагы алмаларды таап, жардам берели. Жөнөдөк анда. Каякка барасыңар? Алмаларга жардам бергенип баратабыз. Алар изилип баратышыптыр. Булардын акылдуусун каратым эле. Кое берип койгулачы бизди.
Mitamdığın kara bulardım. Adegende tavuşmak tapkıla. Kanday tavuşmak? Ayavay kıyın tavuşmak. Jandırmağın tavalsınar, mından arı barasınar. Ova, oşentsiner gana darvazağızdan ötkörübüz. Болуптур. Айткыла тавышмагыңарды. Көңүл бургула. Күзүндө кайсы жашылча жемиштер жыйналат? Эй, ушундай болмок. Ишибиз бүттү. Кап. Атабыз менен түшүм жыйнаганы барганда, тавышмактын жандырмагын билмек уста. Балдар, күзүндө кайсы жашылча жемиштер жыйналат? Бизге айтып койгулачы. Капуста менен помидор. Алма, алмурут, түзүм. Менин апам карагаттан варенье жасай. Кондор бис. Картошка шабдалы. Урох, мот силерге достор. Биз таптык жандырмагын. Чын элеби? Ова, түзүндө картошка, сарбиз, капуста, помидор жыйналат. Алма, алмурут да жыйналат. Чичир канакты ашу менен карагат жыналат. Баарын билет экенсиңер демеле. Кел анда, кое берели буларды. Өткүлө эми. Ура! Балдар. Саламатсыңар, алмалар. Саламат, саламат. Эмнеге капасыңар? Биз бакта көпкө чейин асылып тура берип, эзиле баштадык. А бизде үзө турган киши жок. Бой куш алмалар десе. Биз силерге жардам беребиз. Биз силерди үзөбүз. Ура! Ура! Ырас болгоду. Балдар. Силерде бизге жардам бергилечи алмаларды үзүшкөнгө. Колуңарды созуп туруп, үзүргиле моменттип. Созгула, созгула, созгула! Жетпей койдук. Эмне кылабыз? Кара кылачы. Түсүн жыйнаватып турда. Шатысы бар экен. Чын эле. Шатыга чыксак, алмага жетебиз. Атаки! Атаки! Ушакта белеңер. А мен силерди издеп жүрбөйүнбү? Түшүм жыйнаар маал болду балдарым. Биздин дагы аябай түшүм жыйнагыбыз келип атат. Атаки! Дети бактагы алмаларды үзөлүчү. Көпкө чейин осулуп тура берип, чарчап калышыптыр бой куштар. Мейли анда балдарым. Атайы суранып калыпсыңар. Рахмат, рахмат. Келгиле, башка жемиштерди да жыйнайбыз. Жашылчаларды да жыйнаш керек. О, ней! Кара кылачы, канча түшүм жыйнап таштадык.
Мына ушунун баарын силердин жардамыңар менен жыйнадык балдарым. Көзүндө аябай көп жашылча жемиштер бышаттырбайбы? Аябай даамдуу болуп Ошон үчүн күздү жыл мезгилинин эң даамдысы деп коюшат. Эх, бүгүн бир аз чачып калдым. Уктасок жакшы болот эле. Туура, болду. Эртең көрүшөбүз. Жакшы калгыла достор. Күн батты, жашын